Ысык көлдүн сыры же көл түбүндөгү шаар. Атайы бирөө алып келип таштагандай, бул жерде чоң кичине таштар абдан эле көп. Бул жер кадимки Ысык көлдүн жээгинен анча алыс эмес аймакта жайнап жатат. Кызыгы, бул таштардын көпчүлүгү кара түстө. Бул таштар бир нече миң жылдар ачык күн астында жаткандыктан кара түскө өткөн. Көптөгөн кылымдар күн алдында жаткан таштардын сырты жука кара түс менен капталганы менен, ичи кадимки башка таштардай эле ак түстө. Ал эми бул кара таштардын сыртына байыркы кезде адамдар аркыл сүрөттөрдү чегип тартышкан. Тоо теке, бугуларга аңчылык кылган адамдардын сүрөттөрү тартылган. Мына ошол чегилген сүрөттү изилдөө менен окумуштуулар бул жайга алгачкы адамдар качан отурукташкандыгын аныктай алышты. Бул болжол менен бизден 12 миң жыл мурдагы кездерге туура келет. Божомолдоолорго караганда байыркы адамдар таштарга сүрөт тартуу менен өзүнөн кийинки муундарга таалим-тарбия беришкен. Тагыраак айтканда, аңчылыкка жана кол өнөрчүлүккө үйрөтүшкөн. Кадимки мугалим балдарга сүрөт тартып, сабак өткөндөй эле билимдүүлүккө үйрөткөн. Албетте, байыркы кезде сүрөт же чийме чийгендей такта болгон эмес. Андыктан алар таштарга сүрөттү чегип тартууга туура келген. Сүрөттө кандайдыр бир жаныбарлардын же алар аңчылык кылган жаныбарлардын элеси чегилип тартылган. Мындан тышкары түшүнүксүз чиймеленген таштар бар. Мындай чийме сүрөтү бар таштар бул жерде абдан эле көп. Балким алар бул таштардагы чиймелер аркылуу өзлөрүнүн жашоосун чагылдырышкан чыгар. Ысык көл бул биздин Кыргызстандын жүүсү, Кыргызстандын бермети, бул табияттагы бир абдан уникалдуу нерсе да. Чындап келгенде Ысык көлдүн тоңбой турушунун өзү мындай жашыруун сыр болуп келген, мунун көп маселеси бар. Анткени муну жанагы субтропиктик көлдөрдүн тисмесине да кошуп коюшат. Себеби ушундай алкакта көлдүн тоңбой турушу бул чоң сыр деп. Бирок баарынан кызыктуусу Ысык көл алдында жатат. Анткени бир нече миң жылдардын арасында көл бир нече жолу азайып кайра толгон. Көл азайып кайра толгон сайын ага жакын салынган байыркы курулуштар суу алдында калган. Бул көлдүн жанагы алдында бул шаар болгондугу бул чындык. Ал жана үстүнөн мурда жана самолет караколду көздөй кеткенде мындай көл тынч турганда акыры карап өтүп кетсеңиз ошондо шаардын кадимкидей немелери көрүнүп турчу. Илгери мен ары бери учканда көрчүмүн муну деле. Анан биздин атабыз айтчу. Моореке көлдүн жээгинен эметкенде кетип баратканда ошол жерден жанагы ар кандай идиштердин, сыныктарды, касандын, тигиндей мындайлардын, ушундай үй буюмдарынын сыныктары көлдүн толкуну менен чыгып калат экен. Ушул жерде көл бар экен. Неме тиги кыштак шаар болгондугу чын экен деп ак кишилер да айтчу.
Анан эми муну баягы кээде илеганда айландырып кудукту ачып жиберип анан ошондон көл болуп калыптыр. Эми бул илеганда жомок. Бирок бул пайда болгондугу жанагы палеозойдун башталышында каледондук тоо пайда кылуу процесси жүргөндө ошол жерде жанагы неме көтөрүлүп чыккан тоотектердин арасындагы тектоникалык жаракада пайда болгон көл бул. Анан мында бир ритм бар да, мында жанагы көл болгондон кийин эми бул кийин пайда болгон. Бул эгерде ошол баягы Тетис деген океан кеткенде эле пайда болуп калса, анда мунун тустуулугу жана дүйнөлүк океандардай 35 промил болуп калмак. А мунун тустуулугу 6 эле промил. 6га да жетпейт. 5,95 бекен ушундай промил. Анткени демек мындан биз билебиз, бул кийин пайда болгон көл. Ал эмес эми даже момундай талаш тартышты жүргүзүп жүрүшөт. Алдыгы көлдүн түштүк жагында бир туз көл деген болуп атпайбы? Мунун тустуулугу аябай жогору болуп атпайбы? Демек бул ушу Тетис океанынан калган дейт. Жок, андай эмес. Бул жерде жана Шор булак деген бул деген ошонун жандарында немелер бар эмеспи? Ошо жерлерде кандайдыр бир ошо бул эле жана океандын чөкмө тустарынан калган жер, ошол көтөрүлүп чыгып калгандагы ошол территорияда көл болуп калгандан кийин ал жерге туз неме жана тустуу көл пайда болуп калган. Анан бул ысык көлдүн немесинде жанагы жаратылыштын ритми бир мезгилде геологиялык мезгилдердин бир мезгилинде аябай тияка чейин тартылып кетет. Андан кийин кайра толот. Мына мисалы үчүн өткөн эле кылымда аябай өзгөчө могуреки неме 50-жылдардын немесинен баштап алып 80-жылдары 90-жылдарга чейин аябай эле төмөндөп кетпеди беле. Анан даже ушундай процессти тетиги германиялык немистик эң күчтүү географ Александр Гумбольдт деген. Бул даже минтип жазып койгон да. Ысык көлдөн суу агып чыгып турат, жана боомдун суусу агып чыгып турат деп жазып койгон да. Демек, муну дагы бир илгерки тарыхтагы ар кандай нерселерден бир кездерде агып чыккандыгы да чын болуш керек. Анткени жанагы балыкчы турган жерде сайлар туруп атпайбы. Анан бул кайра тартылып, кайра толуп, кайра тартылып тура турган бир ушундай процесси бар да. Анан ошол жанагы кыштактар турган бир 30-40 метр тереңдиктерде деп айтылат. Эми ошого чейин тартылып болгон мезгили болгон. Тиги соолук ысык көл ошого чейин барган да. Андан кийин кайра толуп, тиги шаар тигинин астында калып калган. Ал эмес биздин аталар да айтчу, алдыгы неме күнгөй жагында Шарпылдак деген жер бар экен, алдыгы кескен ошо жерден биз тиги көл тигин бул 16-жылдардын революцияга чейин да ошол жерден неме ат менен кечип өтүп же болбосо ар жагынан ашып өтчүбүз дейт. А кийин көл деген тетияк эле калбады. Анан кеч сеңирден кечип берген сеңир деп алдыгы Чолпон атанын аркылмасында. Анан ошол сыяктуу мезгилдерде бул жерде шаар болгон, эл жашаган, кыштак болгон. Анан эми бул жердеги тарыхчылардын айтымында бул байыркы. Өтө байыркы. Жанагы Александр Македонский, анан кийин Чыңгыз хан, анан Бастанча Түкүнчө дегендерди айтып атпайбызбы? Бул андан да мурунку бул аябай. Себеби бул менин оюмча бул акыркы муз каптоо, бизде 3 муз каптоо болгон да. Акыркы муз каптоонун болгонуна бир 13 000 жыл деп эсептелип атат. Ошол муз каптоодон кийинки гана тиги конуштар булар. Анан ошондо ысык көл бирде толуп, бирде тартылып, бирде толуп, бирде тартылып турган бул жаратылыштын ритми бар. Ал жерде кыштак болгону чын. Мындай күтүлбөгөн кырсыктан ага жакын жайгашкан ондогон калк отурукташкан аймактар сууга басылып көл түбүнө кеткен. Бул жаратылышта ушундай ритм бар. Мына бизде алдыгы Кайнозой эрасында эле кийинки Месозойдон кийинки Кайнозой. Кайнозойдун немесине пайда болгону 67 миллион жыл болду деп эсептелип атат. Бул акыркы жана 5-эра да. Анан ошондон кийин пайда болгон бул. Кайнозойдун да орто жеринен кийинирээк пайда болгон көл да бул ошо. Анан эми бул ошол мезгилдерде эле азыркыдай жана климат ысып кетүү, муздап кетүү процесси болгон. Мына бизде азыр ысып кетүү процесси деп айтып атпайбызбы?
бул убактылуу ысып атат. Ушул ысып муздап тигилип болуп отуруп, кайра 4-чү муз каптоонун үстүнө кетип баратат азыр. Анткени ритм ушундай. Анткени ушундай муз каптоодон мурда 3 өткөн. Мунун экинчиси өтө чоң болгон, үчүнчүсүнө неме геологдордун эмеси боюнча 13.000 жыл болду деп эсептеп атышат. Анан ушул сыяктуу бул ошо муз каптоодон калган көл. Муз каптоодон калган ошондо тектоникалык чоң жаракка, мына мисалы үчүн Соң көл деле, Чатыр көл деле, Ысык көл деле тектоникалык көлдөр. Көл пайда болуунун мындай 3-4 эле жолу бар. Бирөө тектоникалык жол. Ушул көлдөр ошондой. Анан тектоникалык жол дегенибиз жердин кыртышы жарылып кетет дагы чуңкур болот. Кээ бирөөнүкү терең жарылат, кээ бирөөнүкү тайысыраак болуп калат. Мына мисалы үчүн бул Ысык көлдүкү терең жарылгандагы ошол жанагы ошол мезгилде эки жагындагы тоолордун баары ал эмес. Мына могу биз турган жерде экинчи муз каптоодо 100 метр калыңдыктагы муздар турган. Анан мына могу биздин өскөчө биздин нарындын могу өрөөндө эмес, бул классический террасалар. Кандай мезгилде бүт сайлардын нуктары, жээктери кантип эле көрүнүп турат. Аламышыктын метинде карап турсаңыздар мындай да. Анан ошол муз каптоолордун немелеринде ошол жерлерде калып калган. Мындайлар мисалы үчүн тиги Ысык көл жана терең болгондуктан үстү жагы агып чыгып кеткен дагы тиги калып калган. Анан улам жээктерин жырып отуруп, анан кийин тиги жерде өрөөндөр пайда болуп калган. Мына ат башы кес, аркы суу капчыгай. Бүт эле мына могу реки шаркыратма. Ушулардан суу тигинин ат башынын ичиндеги суулар акырындык менен агып отуруп, эң акырында тереңдеп отуруп, жана ат башы кес турган жерден ошол жерден агып, андан ары төмөндөп кете албай калганда. Анан бу жердеги суулар аркы кептеш менен агып, Тогуз-Тородон ары ошентип отургандан тиги арал жака чыгып кеткен да. Мына ушул сыяктуу эле тиги Ысык көлдө мындай чыгып кетүү мүмкүнчүлүк жок болгондуктан, анткени терең тектоникалык терең жаракка. Анан бул жерде суу сакталып калган. Азыркы кезге чейин археологдор бул көлдүн жээгинен суу астынан дагы деле ар кыл буюмдарды таап жатышат. Суучулдар суу астына чуңкуп кирип, көлдүн ар бир чарчаянтын изилдеп жүрүшөт. Байыркы адамдардын баш сөөктөрү, кумара сыныктары, чопо идиш аяктарды табууга болот.
Бул табылгаларды көрүү менен алардын ар кыл мезгилдерге таандык экенин байкоого болот. Атыгүл ар кайсы элдин улуттук буюмдарын кезиктирүүгө мүмкүн. Славяндардын, араб элинин жана Азия элдеринин буюмдарын табууга болот. Фильмди которгон жана үн коштогон Токтосун Жакыпов. Графикалаган жана монтаждаган Токтосун Жакыпов.